Күн сайын организмде сезгенүү болушу мүмкүн. Денеңиздин ичинде билинбеген согуш болуп жатат, а сиз аны жөн эле чарчоо деп жүрөсүз. Куркума — дүйнөдөгү эң күчтүү табигый антиоксиданттардын бири. Бирок кара мурч болбосо, ал жакшы сиңбейт. Ошондуктан күчтүү формулаларда экөө дайыма чогуу. Занжабил зат алмашууну күчөтөт, ысталь хинди патогендик флорага каршы иштейт, ажыпар мончок — табигый антисептик. Бул жөн эле чөптөр эмес, бул синергия, бири бирин күчөткөн формула. Сезгенүү азайганда дене жеңилдейт, жылуулук пайда болот, көңүлүңүз көтөрүлөт. Сена Мед клиникасы жаңы продукция чыгарды, Green Easy, күчкө толуп жашагысы келгендер үчүн. Ичинде жогоруда айтып кеткен чөптөрдүн баары бар. Кээде денеге каршы күрөшпөй, ага жардам берүү жетиштүү. Жеткирүү кызматы караштырылган. Сактап коюңуз, денеңиз ыраазы болот.